Абал таңкырыр салтындан, акылга алжап, сөз билип, акындын уккан ойлорун. Ассалому алейкум, агайын тууган боорлорум! Бүгүн бүт дүйнө тыңшап карады кыргыздын Бишкектей болгон борборун. Ант берип, жаңыңа жобус баштаган жатат чоң жолун. Акындык парызым деп билем акыйкат айтып койгонум. Жети дубан кыргыздын жетпеген үнүн ыр менен жеткирем деген ойдомун. Кайрыламан да баарыңа, катасы болсоң оңдогун. Барысбек, Манас баштаган кыдырбай эле коеюн кыргыздын кыйла доорлорун. Акылы барлар бүт билет Жусуп Абдырахманов асыл кандай болгонун, Исхак Раззаковтой баатыр кандай болгонун, Баяалы менен Төрөкул, Касым кандай болгонун, Эчен деген аталар урпактарга кайрылган улант деп улуу жолдорун. А биз болсоң эгемендик алганы эстүү чыкпай балдары кайран кыргыз шорлодуң. Ала Тоо деген куттуу жер, арналган байлык кешик көп, бирок мигрант болдук чет элде. Бизде иш орун жок, кесип көп, сыртка тонналап алтын чыгардык, тоолорду торттой кесип жеп, карапайым эл жүрөт Кыргызстан алтын бешик деп. Канчалык жыйсак толбоду, келемиштери кемирип, казынабызда тешик көп. Кармайлы десек кашайып качып кетер эшик көп. Эми сизге, Садыр мырза, мүмкүнчүлүк берилди, мүңкүрөтпөй элиңди. Күнү дагы иштеңиз, түнү дагы иштеңиз, анткени ордодогу чоңдордун 90%ы бүт жегич уурулар болот, түлкүдөй ууландырат билдирбей. Убакытты күтпөңүз, 30 жыл элди сорушкан оппокторду түздөңүз. Алар жылмайышат, күлүшөт, жылуу сөз айтып сүйүшөт, урматтуу деп ийилип, укмуштай өмүр сүрүшөт. Сатылгандын үйрөнүп, сатканды дагы билишет. Алыста дебейм, алардын азыр айланаңыз деле жүрүшөт. Жандоочу кийик аттырат, болбосоң итке каптырат. Вазир жакшы, хан жакшы, кеңешчи тандоо жагынан ойлонсоңуз дейм жакшылап. Болбосоң 30 жыл бою бүтпөдү ондогон элдин арманы. Башчыдан башчы тандадык, бирөө да бактыбыз болоң албады, жарыгын чачып күнгө окшоп жакшыбыз болоң албады. Алар кыргыздын жолун тандабай, кылмыштын жолун тандады. Ичибиз күйөт тим эле, илгерки сонун өлкөбүз итке минип калганы. Кыргызстанды шорлонткон кыргыздын гана балдары. Мисалы, бажыканадан башталат коррупциянын каймагы, элдин башын айлантып, миллиондорду жалмады. Ошондой жемкорлордун айынан былтыр анык билинди тамыры куурап соолуган, айыкпай кара ооруган медицина тармагы. Жер карап калдык бозоруп, жетишпей дары шайманы. Болбосо бизде дарыгерлер толтура, дүйнөнүн эли таң калган опол тоодой салмагы. Ал эми өнөрпостор белгилүү өлкөнүн өгөй балдары. Маданият болбосо, мамлекет болот кайдагы? Билим берүү жааты көп нерсең ойго салат да, ишке ашпай эчен кыялдар жазылды калды баракта. Спорт жагын эл билет, алтындын алып келди деп чемпиондор баратса, мындан да ийгиликтер көп болмок, эгерде мамлекет карашса. Соттордун кандай экенин ак жеринен айдалып отурган билет камакта. Негизи бутубуздун алдында миллиарддаган байлык жатса да, сырттан акча алгандын айландырдык адатка. Биздикилер бергенден кийин алат да, бирок пайдасы жок, жыты жок, бөрүлөрдүн тобуна бөлүнүп кетет заматта. Жөн мезгилди коеюн, кече кырылып кыргыз жатканда, пандемияга бөлүнгөн миллиондор каякта? Ийне деле жоголсоң, издеген адам табат да. Булардын айткан себебим эл ырысын ким жеди, элдер билсин дегеним. Садыр мырза, кыргыздын багын ачасыз, ушундай эчен толтура кылмыштын бетин ачсаңыз, тарыхтан алып сабактын, эми тазаланууну баштаңыз. Жалпыбыз жардам берели, улуу эл, улуу мекенди карегиңиздей сактаңыз, мээримсиз кутургандарды мыйзамдын жалыны менен кактаңыз, 6 айдын элең ичинде өзгөрүү кылып таштаңыз. Бирок бирөөлөрдөй качпаңыз, бирөөлөрдөй атпаңыз, бирөөлөрдөй сатпаңыз да, бирөөлөрдөй жатпаңыз. Эл берди сизге бийликти, эл мүдөөсүн актаңыз. Кутулам деп карыздан кендердин баарын каспаңыз. Кутулабыз карыздан жебишкен чиновниктердин бирин дагы калтырбай, чөнтөктөрүн каксаңыз, буюрса, букара кыргыз эли менен бирге. Болсун жолуңуз, бирге болсун оюңуз. Өйдөн ылдыйга тараза, өкүл башчы болуңуз. Өзгөрбөгөн айтканы өкүм башчы болуңуз. Жекжаатка бийлик бербеген жетим башчы болуңуз. Калк каалоосун ошондой кабыл алып коюңуз. Биз болсо акыйкат ишти кылсаңыз, ааламга айтып даңктайбыз. Акыйкат ишти кылсаңыз, ак тилек айтып мактайбыз. Акыйкат ишти кылсаңыз, ажообуз деп барктайбыз. Эгерде акыйкаттан качсаңыз, эски арыкты чапсаңыз, анда кыргыздын сыры белгилүү: 6 эле сааттын ичинде ак үйдөн узатып таштайбыз. Бирок экинчи болбой төңкөрүш. Өзүңүзгө Кудай жар болуп, өркүндөп өссүн өлкөбүз. Уланбай такыр ыңкылап, укмуштай болсун ынтымак. Майрам болуп ар күнү, эми маанайыбыз чөкпөсүн. Ызы чуу укпай кыргыз эл угуп турсун, төкмөсүн. Өргө тартса кыйыны, өлкөбүз кантип өспөсүн? Кыргызстанды көрсөк деп кыйлаң элдер көксөсүн. Жакшылык берип ар күнү Жаратканым толтурсун жан дүйнөлөрдүн бөксөсүн. Анда мамлекетибиз оңолуп, маңкурттун баары жоголуп, Кыргызстан Манастын духуң өчпөсүн, эй.